Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы хайп проектке кирип жатам. Бул сайт эч кандай бонус бербейт, өзүбүз 15 доллар салып алдык. Акчаны салыш үчүн ушул жерди басып, анан ушул жерден адрес алдык. Ушул адреске акча которуп алдык. Акча бир 3 мүнөттүн ичинде келип түштү мындай болуп балансыбызга. Анан биз үчүн мындай болуп VIP бир тарифи ачылды. Эми ушул тарифке кирип, задание аткарабыз. Ошондо 15 доллар салып, күнүнө 3,5 доллардан иштесек болот экен. Эми ушул акчаны чыгарып көрөбүз. Азыр бул жерлерди толтуруп чыгабыз. Минимальный акча чыгаруу 3 доллар экен. Мына, достор, 3,5 доллар деп жазып алдык. Бул жерге TRC20нын адресин Trust Walletтен алып койдук. Бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мына бул жерде, мына, успешно кетти. Азыр бул жака кирип, финансы деген жерден көрсөк болот. 15 доллар салынганы турат. Бул жерде 12ден 3 мүнөт өткөндө 3,5 доллар чыгарганыбыз турат. Мына, достор, без комиссия 3,5 доллар келип түштү. 12ден 3 мүнөт өткөндө ошол эле автоматически түштү акча. 312 сом болот экен. Сомго акча түштү, ошол эле убакта түштү. Мынакей, саатты да карасаңыздар болот. Мынакей, 3,5 доллар ушул сайттан чыкты, достор. Эми VIP тарифтер боюнча тааныштырып кетсек, VIP бир тарифинде 15 доллар салып, күнүнө 3,5 доллар иштейт экенбиз. Ал эми VIP эки тарифинде 100 доллар салып, күнүнө 25 доллар иштейт экенбиз. VIP үч тарифинде 300 доллар салып, күнүнө 80 доллар иштейт экенбиз. Ал эми VIP төрт тарифинде 500 доллар салып, күнүнө 150 доллар иштейт экенбиз. VIP беш тарифинде 1000 доллар салып, күнүнө 300 доллар иштейт экенбиз. VIP алты тарифинде 2200 доллар салып, күнүнө 700 доллар иштейт экенбиз. VIP жети тарифинде 4400 доллар салып, күнүнө 1400 доллар иштейт экенбиз. VIP тогузга чейин бар экен, ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Биз эң кичинекей гана тарифин сатып алдык, себеби акча салып иштеп жаткандан кийин риск бар. Риск кылам дегендер иштеңиздер. Ошон үчүн эң кичинекей тарифине 15 доллар салып, 3,5 долларын бүгүн чыгарып алдык. Анан, достор, команда түзгөнүңүздөр жакшы. Сиздердин реферальный ссылкаңыздарды ушул жерден аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч линиядан акча түшүп турат. Мынакей, биринчи линиядан 11%, экинчи линиядан 3%, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Жалпысынан сайт ушундай. Акча салып иштейбиз, ошондуктан риск бар экенин унутпаңыздар. Бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Суроолоруңуздар болсо, бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Жалпысынан сайт азыркы убакта төлөп жатат. Качанга чейин төлөөрүн билбейм. Акчасын чыгарып көрсөтүп бердим. Акчасы автоматически түштү, без комиссия. Биз 15 доллар салып, бүгүн эле 3,5 долларын чыгарып алдык, акчасы түштү. Эми риск бар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана же болбосо риск кылам дегендер гана иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик.